Дагы бар. Баса берин. Ал тарта бер, ал тарта бер. Тарта бер. Мына болду. Мына. Дүркөн экен да. Санжыра каяктан ким, каяктан келип атат? Бул санжырабы? Бул Санжыра. О, башында адам ата деп турат. Ошондон Кудайырханга чейин. Насапнама. Адам атадан Кудайга чейинки неме? Кудайырханга чейинки Hazreti Санжыра. Ким кимден Адам чыкты, алейхи кандай келди деген салам. сөз ушул жерде барбы? О, Кайсы саатта башталат? Мына башына койду. Азыр адам менен Ага, биздин хозяйчы бетинен башталат. Айтпайынчы. Топтор каерде дейсиң? Бер кой. Секин коер. Ачык, ачык. Ушул жерде анча мынча адамдар адашып калышы мүмкүнбү, мүмкүн эмеспи? Анча мынча да адашып калышы мүмкүнбү, мүмкүн эмеспи? Ошону сурап койгум келип атат. Охо, курдак келди, курдак. Коткоруу, туугандар. Ошол Кудайга чейинкиси болуп атпайбы? Пайгамбарлар. Бул адам жазган да. Бул адам атабыздан башталат да, а? Жок, бул Кудай. Канча табак экен? Билбейм, аздан келет. Атага чейинкисин алып. Ким? Адам ата деп турбайбы могул жердечи? Жок. Дагы келет деди го. Төрттөн карай берген, үчтөн, төрттөн. Эме, Омар ака, Омар ака. Мен мурунда сүйлөсөм, басты жакшы. Бул жерде спор болуп кетти. Адам атадан Кудайырканга чейинби же Кудайыркандан беркиси бул китепте турабы сизде? Ушуну айтып Bu коюң. yerde adam atadan Kudayırhan'a çıkarıp atar. Жакын. Жамбаштан эми келди. Ошондо давай. Мону биринчи эме кылып берсең да. Э, дагы бар же болду? Бир табак бар. Жок. Мону. Мына тартып коебуз. Ана мына. Жок, жак коебуз. Мен ошону азыр буну сыландырып неме кылып баштады да. Эми муну Барбы дагы? Жок. Бияз сыйра барабыз. Дагы өчкүрөсүң. Куйругу гана. Тараш керек экен, а? Мону бияка коелу. Тараш керек экен. Канча болду ошондо? Канча табак болду, э? Э, көп. Карайбыз азыр. Болду, калган шүкүр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 табак экен, э? Сегиз табак. 3, 4, 5, 5, 6, Же, Искендерге звонить этпейсиңби? Я? Искендерге звонить этпейсиңби? Эмне болду? Сегиз Болду, табак. коер эле. Билейли. 8 табак экен, эме. Экиден дегенде, экиден. Неме болот? Бул менен тогуз.